Эгер сиздин айылда таланты эмгеги менен өзгөчөлөнгөн адам болсо, анда КТРК сиздин кыштакка барат. Коомдук биринчи каналда КТРК Гербени аттуу жаңы долбоор башталды. Бул программада башкалардан өзгөчөлөнгөн инсандар тууралуу сөз болмокчу. Өзгөчө эмгек кылгандар жөнүндө даярдалып жаткан долбоор кандайча иштей тургандыгын Гүлнара Касымбекова билип келди. Замандын жүгүн көтөргөн мээнеткеч инсандарды ойго чыгара турган чыгармачыл топто 6 адам бар. Алып баруучулары Коңурунду Мирлан Маматалиев жана Эльза Жайлобаева. Алар 10 күндөн бери Көл Кыласын түрө кыдырып жүрөт. Коомдук биринчи канал КТРК Гербени жаңы теледолбоорун баштайт. Биз бир ай бою Ысык Көл жергесинде жашап, элет элинин турмушун чагылдырып бермекчибиз. Жашоо, турмуш, жумуш. Мунун баарын айкалыштыра билген адамдардын даңазасын КТРК долбоор аркылуу даңктайт. КТРК Гербени биринчилерден болуп Ысык Көлдөгү Аксуу районунун Сарыгамыш айылына баш бакты. Анда маңдай тер ак эмгеги менен турмуштун оош кыйышын багындырган үй бүлө тууралуу сөз болот. Элеттегилер айылдын алыскы көрүнүшүнө анча деле баам салбастыр. Бирок айылдын жытын, анын тоо ташынан бери сагынып, алыста жүргөндөрдүн сагынычын долбоор таратат. Айылды суусуна чаңкап тургандар үчүн атайын элеттеги жашоонун маңызын чыгарган долбоордо ар бир жагымдуу көрүнүш көз жазында калбайт. Өтөлгөлүү эмгеги менен өзгөчөлөнгөн көлдүк инсандын балык чарбасы тууралуу аркылуу КТРКнын ийгилик сырын ачат. Анын эмгегин айылдаштарынын көзү аркылуу да көпчүлүккө жеткирет. Аракет кылса бир нерсе болот деп ойлойм. Кыргыз таанымы тынччылык каалайт элем, эл журтка тынччылык каалайм. Айылдан 4 чакырым алыс жайгашкан көлмөдө Нурмамат карп, сазан жана башка балыктардын түрүн багып, алар менен жан багат. Көрөрмандар, мына ушундай ийгилик жылмайган инсандардын мээнетин чагылдырган долбоорду бүгүн 22:15 көрө аласыздар. Азыр чыгармачыл топ Ысык Көлдөгү өзгөчө адамдардын турмушун чагылдыруу боюнча иштөөдө. Андан кийин КТРК Гербени Нарынга сапаралат. Ошентип долбоор өлкөдөгү 7 дубанды өзүнө камтыйт. Гүлнара Касымбекова, Аскар Улан уулу, Коомдук биринчи канал.